Бишкектеги эң жакшы райондордун биринен үч кабаттуу ушул үй сатууга чыкты. Жакын жерде мектеп, бала бакча, Евразия паркы, стадиондор баары жакын, центральный канализация, природный газына чейин бар. Мындай сапаттагы салынган үйлөр көпкө турбайт, туугандар. Өзүм үчүн өтө жакшы материалдар менен салгам дейт. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Сатылуучу үйгө баруу үчүн сиздер Муромская жана Ак Буура көчөнүн кесишине келесиздер да, ушул жерден кирсеңиздер эле, бул жерде үйүбүз жайгашкан. Ориентир бул Ысык Көл деген чоң ресторан, кафеге деле ориентир алсаңыздар болот. Жадыңыздарда Евразия парк, мынакей бул, туугандар, чоң стадион, тетиги Южный магистраль, Арча Бешиктин батышында эле жайгашкан, туугандар. Бул жагы Ак Өргө болуп калат. Бул үйүбүздүн көчө тарабы дарек Ак Буура, 3А даректе жайгашкан. Участогу 5 соток, чек арасы мынакей, туугандар, могу акыркы колоннадан бийик забор, дарбаза и түндүк чек ара болсо, бул жерге чейин. Караңыздар, кенен көчөлөр, куштардын үнү угулган тынч, өтө сонун жерде жайгашкан. Ак Өргө селекция, туугандар. Эмнеге Ак Өргө селекция деп атсаңыздар, караңыздар, тетиги Нексиянын ылдый жагы Ак Өргө, бул жер болсо селекция, туугандар. Мектеп, бала бакча бар, мечиттер дагы бар, туугандар. Жакын жерде Евразия паркы, чоң стадион, анан центральный канализация, природный газ, электр энергиясы, сууларына чейин полный бар экен. Мынакей, бул короосу. Бул жерде эки этаж, подвалы да жилой, аны менен үч этаж болгон, туугандар. 12,5га 8,5 болгон үй. Негизинен үйдү сапаттуу материалдар менен өзүм үчүн деп салган үйүм дейт, туугандар. Этаждын ортолору монолит, терезелер үч слой, үч кабаттуу алюминий терезелер, эшиктер дагы алюминий терезелер. Ушул эшик, терезенин өзүнө эле 10 000 доллардан көбүрөөк акча сарптагам дейт. Короосу деле кенен, машина койгонго жайы. Төрүнө бир очоккондон да жашыл зоналар кыласыздар. Бул жерде навеси, бул жагында мынакей кенен бош жер, бул жагынан очоккондо кыласыздар. Аны байкайсыздар, төрт тарабынан забор менен кенен болуп тосулган. Кызыл китеп, керек документтери полный бар, собственник менен байланышасыздар. Подвалдан дагы, негизги эшиктен да кирип чыга аласыздар, туугандар. Кире бериш прихожкасы, бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз. А эгер түз эле кирсеңиздер, бул жерде общий санузел, экинчи этажга жана подвалга түшкөн тепкичтери, кухнясы мынакей. Бул жакта чоң зал, күнгөй тарабынан, түштүк тарабынан терезе. Залдан мощный болуп, горный вид болуп турат экен. Сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Экинчи этажда жалаң эле спальный бөлмөлөр окшойт. Бул жерде мынакей бир спальный бөлмөсү, андан кийин дагы бир спальный бөлмө, түштүк тараптан терезеси. Бул жакта дагы бир родительский спальня окшойт, түштүк тараптан, чыгыш тараптан терезеси, өзүнүн санузели менен. А бул жер гардеробу менен экен, туугандар. Ушундай негизи санузелге расчет алынган окшойт, кафелдениптир, туугандар. Азыр кладовка. И экинчи этаждагы бул жерде мынакей чоң общий санузел. Дагы бир көңүл бура турган нерсе, подоконниктер дагы, туугандар, полный мрамор экен, эч кандай пластмасса эмес. Силерге подвалды же болбосо цокольный этаж дейт беле, цокольный этажды көргөзөйүн. Мынакей, бул эшиктен кире бериштен тааныштырайын. Эшиктен кире бериш, бул прихожка, бул жакта котел жайгашкан бөлмө, андан кийин калган бөлмөлөр. Бул жерде бир спальный бөлмө бар экен, терезе зоналары менен, тепкичтин түбүндө кладовкалары. И бул жерде болсо дагы бир ушундай чоң зал, бул жагынан терезе, бул жагынан терезелер орнотулган. Баасы 255 000 доллар сурап атыптыр, дагы бир аз соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0748 99 99, 0702 02 13 88. Участокко деле варианттар каралат. Участок Арча Бешик, өйдөңкү райондон болсун.